Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, арыбаңыздар! Урматтуу мекендештер, кечээ күнү биз Телеграм каналга кичинекей тоголок видео чыгарып, анонс кылганбыз. 5-февралдан баштап 30-апрелге чейин Россия Федерациясында жаңы жарлыктын негизинде легалдашуу алгыла деп, ошо боюнча ар бир кадамды бүгүн айтып беребиз. Эптеген баарын билдик, далилдедик, кайсы жерге кайрылыш керек, ошонун баарын билдик. Сөз баштаарынын астында биздин Телеграм каналды сөзсүз түрдө катталып, анан досторуңуздар менен бөлүшүп коюңуздар. Себеп деген YouTube канал VPN аркылуу иштеп калды. Ошон үчүн ар бир видеону чыгарганда биринчи Телеграм каналга жүктөйбүз, андан тышкары башка соц тармактарга андан кийин чыгарып турабыз. Урматтуу мекендештер, 2024-жылдын 30-декабрда Россиянын президенти Владимир Владимирович Путин жарлыкка кол койду. Жарлыктын номери болсо 1126. Ал жерде Россия Федерациясында бүгүнкү күндө жүргөн легалдуу эмес чет элдик жарандарды 30-апрелге чейин толук легалдуу кылууга шарт түзүп атат. Эми буга чейин көп мекендештер кайрылып келген: өзүбүздү кантип билебиз, кайсыл жака барабыз, эмне кылабыз, легалдашуу үчүн эмне кадамдарды жасаш керек деп. Ошо боюнча кечээ күнү биз элчиликтин консулдук бөлүмүнүн кызматы Бакыт мырза менен, андан тышкары миграция министрлигинин өкүлчүлүгү Жаркынай айым менен бир сыйра талкуу болдук. Үтүр точкасына чейин ошол кадамдарды бүт баарын эсептеп чыгарып, МВД менен кеңешип, ошону бүгүн силерге тартуулап жатабыз. Видеону дагы бир жолу бөлүшүп коюңуздар, себеп деген баарына керектүү маалымат. Урматтуу мекендешим, Кыргызстанга баарыбыз эле тыйын которобуз, бирок ошол тыйынды утуу менен которолу. Кыргызстандын банкы Банк Компаньон эң жакшы акция уюштуруп атат. 3 айда бир жолу тыйын которгондун арасынан алты кишиге 50 000 рубльдан белекке тыйын берип атат. Андан тышкары 2025-жылдын август айына чейин ким көбүрөөк тыйын которсо, бир кишиге бир бөлмөлүү батирди утуучу катары белекке берип атат. Балким, ошол батирдин ээси сиз болуп каласыздар. Тыйын которгондо Астрацен системасы аркылуу Сбербанктан, Тинькофф банктан жана Мир привилегии приложениясы аркылуу «Мекен» деген промокодду киргизип которсоңуздар, дагы утуш менен которосуңар. Эң негизги шарт: Компаньондун же кошелегуна, же картасына тыйын түшүш керек. Тыйынды утуш менен которолу. Урматтуу мекендештер, баш аягы 500дөн ашык чет элдик жарандар ошол контролдук списокко кирген. Алардын ичинен, тилекке каршы, мекендештер, кыргызстандыктар, 72 000 жаран ошол списокко кирген. Ал списокду өзүңүз табыш үчүн migrant.kg сайтына киресиңер, мен азыр да жазып коем. Ошол жака кирип туруп, аякта эки тизме бар: кара тизме, черный список, андан тышкары контрольный список. Кара тизмеге бул амнистия эч кандай тиешеси жок. Эгерде мурда выдворение, депортация болуп кетсеңиздер, кара тизмеге мурда кирип калсаңыздар, тилекке каршы, бул мыйзам силер үчүн иштебейт. Ошон үчүн бул жана контролдук, полулегальный, Россияда жүрөт, бирок ошо өзүн легалдашуу үчүн, ошол жарандар үчүн. Эгерде ошо контрольный списокто болуп калсаңыздар, анда эмне кыласыңар? 5-февралга чейин эчтеке кылбайсыңар. 5-февралдан баштап Россиядагы экинчи мыйзам, миграция мыйзамы күчүнө кирип атат. МВД сотрудниктери депортация жана выдворение кылганга укугу бар. Азыркы учурда 5-февралга чейин буга чейинки режим иштеп атат. Сот аркылуу, эгерде сиздерди кокустан кармап алса же болбосо тутуп алса, сотко алып барат, соттун чечими менен силерди выдворение, депортация кылып коет. Жанагы жарлык ошол 5-февралга чейин иштебейт, ошону эске алыңыздар. 5-февралга чейин сактанып жүрүңүздөр, ашыгыраак баспаңыздар, мекендештер. Эгерде силер ошол списокто болсоңуздар, анда 5-февралда Сахарового барасыңар, многофункциональный миграционный центр Сахарова барасыңар. Ал жака барып туруп, ошол отдельный окошко болот, «Я хочу легализоваться», легалдашышым керек деп айтасыңар, ошол списокто мен өзүмдү таптым деп. Ал список азыр Кыргызстандын жарандарына эле таандык, ошолорго эле доступ бар. Башка өзбек, тажик жарандары, аларга доступ жок. Аларга 5-февралдан кийин МВДнын сайтынан дагы ошол элеке чыгат. Бирок 5-февралдан кийин МВДнын мвд.рф сайтына да киресиңер дагы, «Контрольный список» деген жери болот, ошол жака кирип туруп дагы текшерип коюңуздар. Себеп деген ал список күндөн күнгө жаңылана баштайт. Балким, жаңы списокто силер же силердин таанышыңар болуп калышы мүмкүн. Эгерде ошол жерден тапсаңыздар, демек, Сахарова барасыңар. Ал жерде силерге арыздын бланкасын берет. Арыздын бланкасында ошол жерде элементарно, жөнөкөй эле ошол жака легалдашуум керек деп бир сыйра арыз жазасыңар. Бирок бараардын астында сөзсүз түрдө карызыңарды текшерип койгула. Себеп деген ал жерде справка. о незадолженности, карыз болбогон, налог жагынан, штраф жагынан жана ФСС, судебный пристав жагынан карызыңар жок болуш керек. Эгерде карызыңар болсо, карызыңарды ФССП, мен азыр киргизип коем, .руга кирип туруп, судебный приставдардын ошол жерден карап алыңыздар. Ошол жакта жок болсо, анда жакшы. Арыз жазып атканда «карызым жок» деп да жазат экенсиңер, аны кийин текшерет. Андан тышкары, эмгек келишимди сөзсүз ала барасыңар. Эмгек келишим сөзсүз түрдө официалдуу, расмий болуш керек. Ошол жерден тапшыргандан кийин кабыл алат. Балким, силерге айып пул, штраф 5000 рубль төлөтүшү мүмкүн, балким, төлөтпөшү мүмкүн. Бул дагы суроо, себеп деген ошого бирок даяр болуңуздар. 5000 рубль ашыкча чөнтөгүңүзгө сала барыңыздар. Ошол жерден эле на месте акчаны төлөп, квитанциясын төлөп туруп, анан кийин кайра жанагы башынан баштап бүт процедуранын баарын өтөсүңөр. Отпечатки пальцев тапшырышыңар мүмкүн, биометрика, сүрөткө түшүшүңөр мүмкүн. Андан тышкары, медосвидетельствованиянын баарын ошол жерден өтөсүңөр. Өтүп бүткөндөн кийин силерге колуңарга бүт легалдашыңар деп туруп справка берет. Ошол справканын негизинде анан жергиликтүү МВД, кайсыл жерге регистрацияга турасыңар, ошол жерге справка менен барасыңар. Ошонун негизинде силерди полностью 100% легалдаштырып, ошол жерге учетко коет дагы, андан ары Россия Федерациясында эмгектенип жүрө бересиңер. Эгерде толуктуу суроолор болсо, ушул видеонун астында сөзсүз түрдө YouTube каналга комментарий жазып коюңуздар. Бул боюнча дагы өзүнчө дагы ошо суроо жооптордун негизинде кимге түшүнбөй калсаңыздар, дагы бир видео чыгарабыз. Консулдук бөлүм жетекчиси менен чогуу маектеш уюштуруп туруп, ошо ар бир суроого силерге дагы ошол жерге жооп беребиз. Кудай буюрса, ошол 30-апрелге чейин жетишип алыңыздар. 5-февралда эл көп болушу мүмкүн, себеп деген башка жарандар да барат, өзбектер да барышы мүмкүн, таджиктер да барышы мүмкүн. Бирок кыргыздардын статусу бир аз башкача. Өзбек, таджиктер, алар патенттин негизинде, алардын процедурасы бир аз башкачараак илепте кетет. Биздики болсо, эң негизги документ Кыргызстан жарандары үчүн, Евразия экономикалык бирикменин үчүн, биз эмгек мигранттары эмеспиз, биз эмгектенүүчүбүз. Ошонун негизинде эмгек келишим биринчи негизги документ болуп эсептелинет. Ошон үчүн эмгек келишимди сөзсүз түрдө жумуш берүүчү менен жасатыңыз. Эгерде жумуш берүүчү менен жасата албасаңыз, ар бирибиздин эле Россиянын жараны туугандарыбыз бар, тааныштарыбыз бар. Ошолор менен гражданско правовой договор түзүп коюңуздар. Ошонун негизинде 3 күндүн ичинде МВДга ошол силерди жумуш берүүчү МВДга жөнөтүп, уведомлениега печать алып койсун. Ошонун негизинде анан легалдашып жүргөнгө мүмкүнчүлүк бар, урматтуу мекендештер. Анан такыр эле силер муктаж болуп атсаңыздар, чек ара маселеси, ошол 72 000 жаран чыгып кирсе болбойт деген указание берип атат. Бирок кээ бир мекендештер чыгып, кайра жаңыдан кирип атат. Бирок ошентсе дагы, ошол списокто болсоңуздар, чыгып кирсеңиздер дагы, сөзсүз түрдө ошол процедураны башынан баштап аягына чейин өтүп, Сахаров аркылуу амнистияны штраф төлөп туруп алып алыңыздар. Менин оюмча, баарыңарга түшүнүктүү болду. Түшүнүктүү болбосо дагы, толуктоо суроолор менен видео чыгарабыз, урматтуу мекендештер. Анан, урматтуу мекендештер, эгерде силер муктаж болсоңуздар, акчаңыздар жок болсо, эгерде көп балалуу болсоңуздар, чек арага чыгып келүүгө мүмкүнчүлүгүңүз жок болсо, биз иштешип жаткан жаамат бар. Волгоградский проспектте, төртүнчү выходдо Абубакыр жана Замир деген мырзалар. Чын эле муктаж болсоңуздар, бекер алып барып келет. Телефон номерлери болсо +7 900 155 55 58, экинчи номери +7 900 144 44 45 номери. Чын эле муктаж болсоңуздар, кайрылыңыздар. Диаспорадан дедиңиздер, жеңилдетүү шарттары менен алып барып, чек арага кайра силерди алып келип берет. Негизи эле 2025-жылы төрт мыйзам күчүнө кирди. Бул боюнча кийинки чыгарылышта толугу менен айтып беребиз, кандай мыйзамдар. Сак саламатта болуңуздар, аман эсен болуңуздар, көрүшкөнчө.